Хорошо, все смотрим туда. Плохо, плохо. Құлауық бұғанғына байланышты, бұлар деген көрі сезімдер айып әлі жақшы көршіңді. Негізі сурдопедагог болып іштеген қиын. Я здесь работаю. Мен бұл мектепке институтты бүткенден кейін, тағырағай 1975 жылдан бері іштеп келем. 49 жыл болып қалды. Емдеге жылы бұйырса 50 жыл болады. Көп балдарға білім бердім. Азырқыға чейналар менен байланышым бар. Қонаққыдағы еліп тұрушат. Многие выпускники нашли свою дорогу в жизни. Мектепте бүтіргендердін бардығы өз жолын таап кетіште. Көпчілігі Россияда жашышат. Ар бірінің үйбілесі балдары бар. Мектептен қабар алып тұрушат. Бардығы бір кесіптін ейесі олышты. Бюро сантехник болып іштесе, башқасы чаштарач, ашпосчы болып емгектенішет. Оқуучыларымдың көпчілігі мектепте бүтіргенден кейін Бішкек шарында жайғашқан номер 27-ші жана номер 18-ші кесіптік лицейден білім алышқан. Вот этих лет, которые я работаю, методика постоянно меняется, конечно. Мы все время. Биздин методика дайым өзгөрүп турат. Окуучулардын билим сапатын жогорулатууга алдыңкы делген методикалар менен иш алып барабыз. Окуучулар бат түшүнүп, билимин өркүндөтүүгө материалды жеңилдетип беребиз. Алар жөнөкөй мектеп окуучуларындай эле окушат, бирок алардын кабыл алуусуна ыңгайлаштырылган жана жөнөкөйлөштүрүлгөн текст менен билим беребиз. Мисалы, бул окуп жаткан китептер бардык мектептер үчүн берилген. Биз болсо бул маалыматты кыскартып, ыңгайлаштырып беребиз. Айрым жерлерин түшүнүктүү кылып оңдойбуз. Атайын угуусу начар балдарга арналган китептер бар, бирок аз. Вы хотите увидеть мир? Ну говорите, ну говорите. Мы хотим увидеть мир. Россию. 90 лет школы – это такой большой юбилей, большой праздник. Биз 90 жашка толдук. Бул биз үчүн чоң майрам. Бул мектепте жылдар бою канча делген тагдырлар өттү. Андыктан мен бардык кесиптештеримди 90 жылдык мааракеси менен куттуктап кетким келет. Биздин мектепте балдарды жакшы көргөн, мээримин төккөн мугалимдер иштейт. Эти дети у нас особенные. Я хочу в Бразилию. Биздин интернатта балдар окуп жатып окушат. Окуубуз орус тилинде. Негизи жандуу тил кыргызча чыга элек, ошон үчүн биз кыргызча жандуу тил жок болгондон кийин орус тилинде балдарды окутабыз. Биздин мектебибизде 316 бала окуйт, бүт Кыргызстандын аймактарынан келип. Алыс жашагандар, бизде жатаканабыз бар, жатаканын ичинде жашап окуп атабыз. Окуудан башка бизде түштөн кийин внеклассная работа деген бар, кружоктор бар. Ошого карата биздин балдар жакшы деңгээлге
келишет. Биз мектебибизде чемпион миралар бар. Мугалим катарында да бар, балдар катарында да бар. Когда мы закончим действие в скобке, дальше что продолжаем делать? Дальше близкое действие к скобке. Это у нас... Школ, мектепке келип, иштегениме 10 жыл болду. Ошо мен келген жылы 80 жылдык болуп аткан. Ноябрда келдим. Келгендин себеби мен өзүм кызым, экинчи кызым ошо кулак укпай калды да. Анан аны садикке алып барганда кошо, аны мен кошо барып, ошо булардын окуусуна кайра экинчи образование окууга туура келди. Мен келген жылы ошо 80 жылдык болуп аткан. Анан өзүм биринчи билимим математик. Анан кийин балдар менен көбүнчө мен математика сабагын алып барам. 5-чи класстан 10-чу класска чейинки жогорку класстарда. Балдардын кулагына укпас калбаса, а так интеллект бардыгы толук сакталган. Ар бир сабакка мындай көрсөтмө куралдар менен колдонгонго аракет кылабыз да, ошондо булардын ансезимине, анан эстөөсүнө аябай жакшы түрткү болот. 10 жылдын ичинде өзгөрүүлөр болот атат, анткени деген биз ар бир эки жылда билимибизди өөрчүтүп атабыз да, улам жаңы чыккан методиканы колдонгонго аракет кылып атабыз. Башында келгенде бардык көрсөтмө куралдарды колго жаза, колго тартып, колго чаптасак, азыр эми интернет деген өрчүп калган, аяктан алабыз. Кээ бир класстарда мына тип ата-энелердин жардамы менен телевизорлорду коюлганбыз. Кээде жанагы жаңы сөздөрдү, жаңы терминдерди балдарга көрсөтүп үйрөтүш үчүн ошол телевизордун жардамы менен, планшеттин, телефондун жардамы менен колдонобуз. Анан азыр интернеттен каалаган маалымат алса болот да. Анан ошого бизге аябай чоң жардам болуп атат да. Бир гана көйгөйлүү нерсебиз биздин ошо китептерибиз гана эски болбосо, а так бардык эмелерибиздин баарын жаңырта алабыз. Говорить. Правильно будем говорить. Говорим хорошо. Молодцы. Какая буква? Голос есть? Голос есть? Нет, голоса нет. Правильно. Холодный воздух. Асо. Хорошо. Лиса. Кто это? Лиса. Лиса. Что это лес? Лес. Молодцы. Дальше. Предложение читаем. Вот. Лиса. Молодцы. Сядьте. Мен аябай жакшы көрөм жандоо тилди. Мен жашоомдо да жол дака кирелекче, да? Жолуккан эмесмин да, эми глухойлордучу дүлөйм адамдарды. Анан кийин дака келгенде, анан кийин түшүнүү мындай уже так болду да, кандай иштейт экен, кандай иштеш керек экен, кандай тил экенин анан кийин билдим да дака келер мененчи. Университетте бул башка, а практикада это башка экен да, дөөлөчү. Анан кийин балдар менен тил табышканы аябай оор болчу мага. Мен воспитатель болуп чоң класска, 4-чү класска келгенде алар мени мен аларды түшүнбөй, анан кийин кыздар мени үйрөтчү да. Анан ошентип көп ошол жандоо тилди көп билгим келчү да. Аябай развивать этипчи словарный запасты, алардын тилин, ойлорун, душасын билип. Көпчүлүк балдар эгерде тилин билбесең келбейт экен да, келишпейт экен жаныңа, эме айтып беришпейт өздөрүнүн ички дүйнөсүнчү эмне болотканын айтып беришпейт. А билген кишиге келет дагы өзүнүн секреттерин айтып беришет. Бул мектептин артынан мен дагы эми сурда переводчикти дагы үйрөнүп алдым. Мен сурда котормочумун. Андан тышкары мугалимдик кесиптен тышкары мен дагы эми переводторго чыгам. Юридический жактан нотариуска барганда перевод жаза, тойлордо, свадьбаларда чакырышат, перевод жаза бериңиз деп врач
ошолорго барып эне которуп да берип турам да. Правильно. Как будет добрый день? Туда смотри. Все туда посмотрели? Добрый день. Угу. Сядьте. Бахта, эгерде бала сүйлөсү, бак кала өрөткөн да, эмечи иштетпегендиктен бала кандай десем, не развивает свои голосовые навыки. И АО каждый звуковкалардын өзүнүн эме положениясы болот. Ан балага көргөзөбүз биз. Мол зеркалдан индивидуальная работа деп коет, ошого отургузуп коюп, отургузуп, ан биз көргөзөбүз да. Профилин көргөзөбүз өзүнчө кандай эме голос барбы, жокпу, тил өйдөө жактабы, ылдый жактабы ошонун баардын көргөзүп, анан кийин бала эгерде аң сезими жакшы болсо, ал алып кетет. А если алып кете албаса, анан механический способом менен мынтип жардам беребиз уже зонт мененчи. Анан уже балада уже калганда уже билгенде ал өзүн контроль кылыш керек да. А көпчүлүк балдар ошо контроль кыла алышпайт. Анан ошо звук биз койгон звуктар бат жоголуп калат да. Ошонусу аябай өкүнүчтүү болот. Бирок алып кетчү балдар, интеллекти жакшы балдар алар контроль кыла алышат. Кылып анан кийин ошо связывать этип аябай жакшы сөз сүйлөп анан кулактагы аябай кубанат да мындайчы. А теперь вместе смотрим. Этот и этот. Хорошо? Молодец. А это что у нас? Грибочек. Дуть. Что? Дуть. Плохо говоришь. Дуй долго. На меня сначала посмотри. Смотри. Носом дышишь? Хорошо, молодец. Негизи сурдопедагог болуп иштеген кыйын. Анан мектепте мугалим болуп иштейм деген киши биринчиден балдарды жакшы көрүш керек, сүйүш керек, балдарга мээримин бериш керек. Ал жок мектепте иштей албайт. Биздин балдар как психология билет да. Кээ бир мугалимдер келип жиркегенсип болот да баладан. Ошондон ошого карата биздин балдар аны жаман көрүп калат. Ошо мугалимдер көпкө чейин биякта кармалбайт. Жаш кыздар келип иштейбиз десе зарплата кичине болгондон кийин көбүнчө бүтүп анан частный мектептерге кетип атат да. Бизде көбүнчө пенсионерлер иштейт, но колунан келген баарын аракетин баарын жасайбыз, колубузга койгон максатын баарына жетели деп ойлоп атабыз. Биздин балдар канчада канчага кыргыз тилди билсе, орус тилди билсе, математиканы билсе башка жака барганда өзүн өзү алып кетет деген максатыбыз бар да. Бий жагынан биздин балдарыбыз да Турцияга чейин барып келдик, Ташкентке чейин барып келдик, Алматага чейин барып келдик. Негизи айтат го, кантип таң калышат, кантип балдар кулак укпаса кандай билет депчи. Биздин балдарыбыздын кулак укпаса дагы жүрөгү менен угушат да. Сезими ушундай ачык, анан баары эле бүт внеклассный работа кружокторуна баарына киришет. Умелые руки дегенде биздин балдарды көрсөңөр кандай сүйүү менен ошо кружокко барышат. Кийистен кандай только произведениени кылышпайт да. Ошон үчүн мен ойлойм биздин балдарга мектебибиз жагат. Ишемби жекшембиде балдарды араң үйүнө кетиребиз. Негизи көп ата энелер жандуу тилди билишпейт. Анан балдарга неинтересно да. Ошон үчүн биякта жүрүшөт. Окушат, тамагыбыз да жакшы, мамлекет 220 сом жасаганга карата биздин балдарыбыз 4 маал тамак ичишет,